Чындыкты айткылачы, сураныч. Бул жакта бизде Не надо, зачем депчи аны. Бурулай, андай нерселерди мени жамандап, могул жерден айта бербе. Жок нерсени айта бербе. Мен аны менен урушкан эмесмин. Финансы жагын чоңойтуш керекпи же урушкан жагын азайтыш керекпи? Үй бүлө курганы финансово эч жагынан даяр эмес экен. Кечиресиздер, андай нерсени мындай айткан болбойт да, чындап айткандачы. Сен менин байлыгымды карап келип атасыңбы ошондо бул жерден? Мен айтып бүтпөймүнбү? Күнү түнү иштесе да, бирөөнүн алдында иштесе да, бирөөнүн чачын кыркса дагы, 100 сом алып келсе да, бул багалат деп ишенем. Макул да, эми. Бурлай, мен деле мына анда надо будет, мен деле айтайынчы, токточу. Айтып бүтүп алайынчы, мен сүйлөп атам азыр учурдачы. Кандай сөз экенин айтпай эле коеюн, эмне деп сүйлөгөнүңүздү. Жамандай бербечи, Бурлай. Жок, чынында айтайынбы? Жөн эле жамандай берсең, жамандай бербесең. Сиз айткансыз, айтайынбы? Эмне болгон сөз? Айтыңыз, айтыңыз.